ата-бабалардын басып өткөн жолун, коомубузда болуп өткөн окуялар, алардын инсандарга таасирин билүүгө ар бир мекенчил атуул кызыгат. Ал эми өтмүштү билүү жана аны муундан муунга өткөрүп берүүдө маалыматтардын сакталып калышы абдан маанилүү. Ушул жагдайды эске алып 2018 жылдын башында биздин Кыргыз Түрк Манас университетинин гуманитардык факультети тарабынан мезгил, инсандар жана окуялар деген аталышта 32 тарых долбоорун ишке ашырууну баштадык. Бул долбоордун максаты ар кандай тарыхый мезгилдердин, окуялардын күбөсү болгон улгайган адамдар менен маек куруп, маалыматтар алып, аларды тасмага тартып, кагазга түшүрүп, ал фактыларды келечек муундарга калтыруу. Долбоордун алкагында Кыргызстандын көрүнүктүү 25 инсаны менен маектешүү жүргүздүк. Алардын арасында эмгектин жана согуштун ардагерлери, тарыхый инсандардын урпактары, көрүнүктүү коомдук жана маданият ишмерлери бар. Долбоорду ишке ашыруунун жыйынтыгы катарында мезгил, инсандар жана окуялар аталышында документалдуу тасма даярдалды. Жана долбоордун материалдарын китеп түрүндө азырынча кыргыз тилинде жарыялоо планыбызда бар. Бүгүнкү күндө дүйнө илиминде окумуштуулар жазылбаган тарыхка абдан маани берип изилдеп жатышат. Биздин долбоордун материалдары дагы келечекте тарыхты изилдөөгө пайдалуу болот деген ойдобуз. Мезгил, инсандар жана окуялар долбоору кийинки жылдарда дагы уланмакчы. Токон Болотбекович Мамытов 1953 жылы 18 декабрда Ысык Көл облусунун Балыкчы шаарында туулган. Саясат таануу илимдеринин доктору, генерал-лейтенант, 2-чи класстагы мамлекеттик кеңешчи. Эгемендүү Кыргызстандын тарыхында бир топ маанилүү жогорку кызматтарда иштеген. Мамлекеттик коопсуздук комитети, улуттук коопсуздук кызматы, улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин органдарында, улуттук коопсуздук министрлигинде жана мамлекеттик чек ара кызматында жооптуу кызматтарда эмгектенген. 2016 жылы Кыргызстан элинин ассамблеясынын кеңешинин төрагасы, премьер-министрдин кеңешчиси кызматтарын аркалаган. Токон Мамытов 2010-2013 жылдарда Жогорку кеңештин 5-чи чакырылышынын депутаты болгон. 2018 жылдын сентябрь айында Кыргыз Республикасынын акыйкатчысы болуп шайланган. Саламатсызбы агай, эң алды менен биздин университетибиздин студиясына кош келипсиз. Биз ушул мезгил, инсандар жана окуялар деген долбоор жүргүзүп аттык эле. Мына ушул долбоордун алкагында тарыхый окуяларга күбө болгон кишилерден маалыматтарды алып, аларды келечек муундарга калтырууну максат кылганбыз. Ушул адегенде сизге аябай чоң рахмат айтам, атайын убактыңызды бөлүп келип бергендигиңиз үчүн. Ушул эң башында өзүңүз жөнүндө анан ата тегиңиз тууралуу баяндап берсеңиз, ошол эле убакта сиздин ушул адам катары калыптанышыңызга кандай факторлор таасирин тийгизди? Рахмат сизге. Өзгөчө ушул мени тарых инсандарынын арасына кошконуңуз үчүн чоң рахмат. Бирок мен ойлойм, дагы эле анчалык деле эмгек кылып өтөгөн жокмунга ушул тарых инсандарынын арасына киргенде. Бирок ошентсе да сиздин суроолорго жооп бергенге аракеттенейин, түз жана так. Эми өзүм болсо Балыкчы шаарында 53 жылы туулуп, ошол жерде мектепти бүтүп, ошо Балыкчыдан 72 жылы армияга кетип, советтик армия катарында 2 жыл кызмат өтүп, кайра келгенден кийин жогорку окуу жайын өтүп, математика факультетин бүтүрүп, кызым ал жерде бүткөндөн кийин эле мугалим болуп иштей алган жокмун. Сразу улуттук коопсуздук кызматына СССР учур эле ошонун атайын окуусуна жиберилгем. Үйлөнүп, үй бүлө, бала бакыралуу, неберелүү адам катары бүгүнкү күнгө чейин элиме, журтума эмгек кылып келатам. Эми жерим болсо негизи Көлдүкмүн. Негизи баягы кыргыз эли алакандай эл экенбиз. Ыйык кыргыз жерибиз бар. Кыргыздын ушундай ыйык булуң буштары бар дегендей, негизи баягы биз эл баягы ушул Көлдүк, Нарындык, Оштук, Баткендик дегенден кичине алыс болсо кыргыз эли болгондой. Вот биз эми баягы Кытай элинде 1 миллиарддан ашык болсок бир жөн. Болгону бир
4-5 миллион адамбыз, ошон үчүн баарыбыз эле азыр чынын айтканда сураша келсек баарыбыз эле куда сөөк болуп чыгабыз. Ал кандай кыргыз элибиз, ошол элдин ынтымагы эң негизги байлык биз үчүн. Анан негизи көлдөн туулуп өсүп балыкчыдан ата тегим болсо эми атам көз өтүп кетти, карапайым жөн эле машина айдоочу болчу. Апам болсо бизди чоңойтту, үч бүртуганбыз, улуусу менмин. Менин эң карындашым бар, иним бар. Алар азыр ошол балыкчыда жашап эмгектенишет. Атам көз өтүп кетип, апам бар. Ата тегим караганда негизи көлдөн болгондон кийин көбүнчө элдер суроо берет экен, көлдүн күнгөй жагыбы, тескей жагыбы деп. Түп жагыбыз атам жагы кичине башталып, чоң аталарым туулуп өсүп чоңойгон жери көлдүн күнгөй жагынан экен. Чолпон ата Бостере жакта ошол жерден экен. Апам теги болсо тайкелерим ал баягы тескей жактан көлдүн тоң районунун ошол жергесинен экен. Анан ошол жагы бар. Негизи өзүмдү кыргыздын, кыргыз элинин, кыргыз мамлекетинин инсаны, кыргыз жараны, кыргыз элинин бир балдарынын биримин деп эсептеймин да. Вот эми өзүмдү баягы адам катары калыптаныш жөнүндө айтканда бул мен үчүн өтө жеңил. Мен совет доорунда төрөлдүм да. Совет доорунда төрөлгөндөн соң мен эң биринчи албетте адам болуп калыптанышка бул ата эненин таасири болот, тарбиясы болот, алардын үйрөткөнү, акыл насаты болот. Ошол болду биринчи. Экинчи бул мектеп тарбиясы болду. Бул советтик мезгилде мектептин тарбиясы өтө зор болчу, өтө зор болчу. Мугалимдердин таасири, ошол мектепте өзүң менен кошо бирге чоңойгон курбуларыңдын деле таасири болгон, ошол мектепте окуган улуу окуучулардын деле таасири болгон. Анда башаламандык жок эмес беле. Мындан тышкары коомдук тарбия, коомдук тарбия, коомдук уюм тараптарынан дагы мындай тарбия таасири өтө күчтүү, маанилүү болчу да. Октябрёнок, пионер, комсомолго чейин мына кийин армияда жүргөндө коммунисттик партиянын мүчөсү болдум, коммунист болдум ошол жаш кезимде эле. Ошол компартиянын да тарбиясын көрүп калдым да. Агай, аябай жакшы экен. Сиз өзүңүздү канчалык ушул кыргыз элине толугу менен кызмат кыла элекмин деп эсептейт экенсиз. Бирок ошого карабастан биз сизди ушул жалпы эле кыргыз журту аябай жакшы тааныйт. Ошондуктан тарыхый инсан катары сиздин пикирлериңиз бизге абдан баалуу. Анан совет мезгилин учкай эстеп кеттиңиз, анткени сиз ошол мезгилде төрөлүп өсүп чоңоюп атасыз. Мына ошондуктан бизге эки доор аябай маанилүү да. Анан тилекке каршы 91-жылы, эми тилекке каршы дейбизби же тарыхый шарттардан улам дейбизби, ошол бир кездеги аябай чоң дүйнөдөгү империя, империя деп айтсак да болот тарыхый көз карашы. Туура империя эле болчу. Держава дейбизби. Анан 91-жылы кулап атат да, 70 жылдан ашуун жашап кулап атат. Анан 91-жылы ушул эгемендүүлүк деген бизге келди. Эми бир эле Кыргызстан эмес, бир топ совет республикалары бөлүнүп чыгып атат да. Мына ушул аябай маанилүү мезгил бул дагы, анткени тогушкон мезгил десек болот да, доорлор алмашып атат. Ошол мезгилде биз сиздин өзүңүз ошол тарыхый окуяга күбө болгон инсан катары кандай сезимдерде болдуңуз? Анан жалпы ала турган болсок, эмнени жоготтук, эмнеге жетиштик, ошол кандай ой корутунду, жыйынтык чыгарат элеңиз да? Ошол эгемендүүлүктөн алган сабактар кандай болду? Биз аны кандай мамиле кылышыбыз керек? Бул чын эле кыргыз тарыхындагы эң баягы маанилүү этаптардын бири да. Эми совет доорун айтсам, сиз туура белгилеп кетсиңиз, эки доордон бир доордон бир доорго өтүп кетпедикпи? Эми мен башкаларды билбейм, өзүм жөнүндө айтсам, советтер союзу, совет империя дейбизби, совет бийлиги дейбизби, совет ССР мамлекети дейбизби? Бирок бүгүнкүгө чейин деле мен өкүнөм ушул мамлекеттин жер жүзүндө болбой калганда. Бир жагы
өкүнүштү. Экинчи жагы биз өзүбүзчө эгемендүү кыргыз эли, кыргыз мамлекети болуп кайра жаралуу болду да кыргыз мамлекеттүүлүгүн, кыргыз элинин. Мына кыйын доор болсо да биз ошол доордон азыр мына сүрүп өтүп келатабыз. Жакшы жагы да болду, терс жагы да болду. Бирок советтер союзунун негизи баягы кыйралышын бүгүнкү күнү деле мына өзгөчө акыркы 5-10 жылдын ичинде бир топ чет өлкөлүк өзгөчө серепчилер, экономисттер, эксперттер, саясатчылар бир топ өзүнүн ой пикирлерин айтып атат. Бирок бир айрым бир чоң ой пикирди мен колдойт элем. Бул советтер союзунун кыйрашына объективдүү факторлор деле жок болчу. Негизги субъективдүү факторлор ушул мамлекеттин келечегине балта чаап койду да. Албетте бир топ факторлор борду. Бирок ошол факторлордун бири бүгүн баягы Кыргызстанда болгон процесстерди көңүл буруп ошол кичине окшоштуруп кетем да. Анан азыр Кыргызстан болсо ошол процесстерден кичине арылып алыстайлык, ошол совет мамлекетинде болуп бизде жок болуп калбайлык деген иш аракеттер бар. Мен түшүндүрүп кетейин. Советтер союзунун жанагындай кыйрылышына көп факторлор болду. Тышкы да, ички факторлор да болду. Социалдык, саясий, экономикалык, психологиялык деле факторлор болду. Бирок негизи ошол жерде баягы коррупция факторлор көп ролду ойноп кетти да. Компартия айткан уран, лозунгтар менен, программалар менен, телевизор официалдуу расмий түрдө айтылган саясат менен күнүмдүк турмуштан ортосунда айырма бөлөкчө болуп калды да. Дал келбей калды. Дал келбей калып, мындайча айтканда эки мораль болуп калды, эки устав болуп калды, эки мыйзам болуп калды. Мунун баарына алып келген ошол коррупция болду да. Мына бүгүн ошол Кыргызстанда коррупцияга каршы күрөшүү деген бул баягы жеп ичкендерди эле баягы жоготуу эмес. Эң биринчи ушул мамлекетти сактап калуу. Элди сактап калуу, мамлекеттин келечегин камсызданыш керек да. Мына мен ушундай баалайм. Эми сиз ушул ата мекенге кызмат кылган инсан катары билебиз. Мына ушул сиздин оюңузча ушул ата мекен деген эмне? Анан ушул ата мекенге кызмат кылуунун өнөрүнөгүн кимдерден көрдүңүз? Ушу баса белгилеп айта турган кайсы инсандар бар? Эми ата мекен мен үчүн эмне? Эң биринчи өзүм эми чек ара кызматында көп иштеп калбадым, кызмат өтүп органдарда, атайын кызматтарда. Ата мекен эң биринчи анын мүнөзү бар. Биринчи бул жер ата мекенде. Экинчи ошол жерде жашап аткан элим бар. Анан үчүнчү ар бир инсан үчүн ошол ата мекенде кантип айтат, бул менин элимдин жери, бул элим жашаган жер, ошол жерде элим бар, анан ошол жерде менин киндик каным тамган жер бар. Ошо кичи ата мекеним деп түшүнөбүз да ар бирибиз. Аймактык бүтүндүк мааниде. Туптуура, туптуура. Чоң ата мекен, кичи ата мекен деп бөлүп коет го кээ бирлер. Бирок бул баягы ушул мааниде түшүнүш керек да. Элим, журтум жашаган жер. Бул менин ата мекеним. Бөлөктөр жок. Жакшы кызмат кылды деп өрнөк катары көрсөтөт элеңиз да. Сиз көмүр туткан бир инсандар барбы? Тарыхтагы же? Тарыхта көп эле болду. Мен ошол өтө баалаган. Баалаган эми баягы Жусуп Абдрахманов, Абдыкерим Сыдыков, Орозбеков, Иманалы Айдарбеков, кийинки муундардан алсак Искак Разаков, андан кийин алсак ушул ошол эле Турдахун Усубалиев, ошол эле Абсамат Масалиев сыяктуу ар бири өзүн салгылашкан. Ар бири эл деген өзгөчө. Мен кийинки Турдахун Усубалиевич, Абсамат Масалиевичтер менен иштеп калганым да болду да. Жаш эми ал кезекте лейтенант кезим, булар болсо эме эле. Бирок баягы органда иштегенден эң кичине баягы кызматыма байланыштуу тегерегинде чуркап жүрүп калдым да. Баягы мындай айтканда колдоруна суу куйган, чай куйган балдардын арасында, жаштардын арасында болуп калдым да. Ошондо булардын турган турпатын көрүп, бирин бирине кылган мамиле, сүйлөгөн сөздөрү, болгон маселени чечкендерин көрүп, мына ошол адамдарды билип, ушулар менен
Görüp kalganıma sıymıktanam. Giyin bolsa ayrımdar men iştep kaldım. Misalı Turdakunus Valiyev giyin deputat bolup türüp parlamentte komissiya grajdandık jarandık algan komissiyanı jetektip kaldı. Men Улуттук коопсуздук кызматында орун басар болуп бу иш менен бир 4-5 жыл тыгыз иштеп калдым да ошо комиссияда. Абсамат Масалиевич менен көлдү иштеп калгам. Ал киши биринчи секретарь болуп, мен болсо Улуттук коопсуздук кызматында, анан кийин Бишкекте жүргөндө ал депутат болуп калды. Ошондо да мен Улуттук коопсуздук кызматында жетекчилик кылып, бул кишинин жанагы депутаттык комиссия, жумушчу топтордо бул кишилер менен көп аралашып, көрүп, билип, мындай бир топ таасир алып, үйрөнүп калганым да болду. Ооба, албетте, агай ушул атамекенге кызмат кылган инсандар менен чогуу жүрүп, ошолордон да тарбия алган турбайсызбы, э? Бул аябай жакшы, алардын дагы оң таасири бар. Анан чын эле ар биринин өзүнүн салымы бар. Мисалы, ошол эле Абдрахманов аймактык бүтүндүк боюнча Сталинге чейин кат жазып атат. Орозбековду алалы, Масалиевди алалы, Усубалиевди алалы. Анан ошол алардын баардыгы ошол принциптүү кишилер болчу да. Мен билгенден эми ушул ата мекен жөнүндө айтып калдык, кызмат кылган инсандарды айттык. Мына ошолордун арасында эле катмар боюнча айта турган болсок, интеллигенция аябай кашкайып көрүнөт. Анткени коомдо анын өзүнүн басымдуу орду бар да. Анан сиздин көз карашыңыз боюнча коомдогу ролу кандай болуш керек? Деги эле интеллигенция деп ушу аларга кандай баа берер элеңиз да? Кыргызстан мисалында айтасызбы же жалпы айтасызбы? Эми мен кичине бул жоопко жооп берерден мурун суроого кичине жана мурдагы суроону да толуктап кетейин. Кийинки өзүм баягы мындай маңдай тескей отуруп аралашып калган улуу инсандардын бири ошол Кыргыз Республикасынын эки жолу Улуттук коопсуздук кызматын жетектеген Жумаев Асанкулов деген генерал болгон. Бул эле улуу адамдардын бири. Кийин ошол эле Улуттук коопсуздук кызматын жетектеп калган Анарбек Бакаев деген инсан болгон. Бул да улуу инсан болчу. Бул киши өзү Жумаев Асанкуловдо органдын бүт ылдыйкы тепкичинен, жогорку тепкичинен баспаса дагы, бирок өзүнүн көз карашы менен, ой жүгүртүүсү менен, өзүнүн адамкерчилик сапаты менен ушунчалык мени менен иштеген коллегаларым, чекисттердин арасында жүрөгүндө ушундай бир өзгөчө бир орун алды. Жумаек Ибраимов деген өкмөт башчы болуп калган. Ошол киши менен да мен Балыкчыда дагы киши горком партияда элдик контролдо иштеп жүргөндө, заводдун директору болуп жүргөндө ал киши менен мен иштешип калып, кийин Бишкекте да бир киши иштешип калдым. Ал киши менен мындай өтө мындай тыгыз жеке ага ини катары, экөөбүз эми бир жерден бир уруунун балдары болбосок да, кыргыздын балдары болгондон кийин ал киши баягы менден улуураак болчу, бирок ак инидей болуп туруп аябай тыгыз байланышта болуп жүрдүк да. Мына бүгүнкү күнү ушул мен айткан бир топ инсандардын балдары менен дагы бүгүн мындай колу үзбөй байланышып жүрөм да. Ошол эле Жумаек Ибраимовдун уулдары менен байланышым бар. Алар колунан келген, алар мага жардам берет. Менин колуман келгенде мен аларга жардам берем. Бул баягы мен ойлойм кыргыз элинде ошондой болуш керек да. Баягы мындайча айтканда адамкерчилик мамилени ар дайым сакташ керек, уланыш керек да. Эми бул интеллигенция дегенде мен ойлойм көбүнчө интеллигенция менен элитаны, интеллигенция менен билимдүү адамды көп мындай ушул үч категорияны же үч типти мындай бириктирип бир карашат да. Мен ойлойм бул туура эмес. Элита өзүнчө, интеллигенция өзүнчө, анан билимдүү адам өзүнчө болуш керек. Билимдүү адам баарыбыз эле билимдүүбүз. Баарыбызды билимдүү адам деп койсо болот. Себеби баарыбыз тең эле интернет окуп, китеп окуп, дипломубуз бар, мектепте окуп, тарбия алган билимдүү адамбыз. Билимдүү адамбыз. Бирок арабыздан билимдүү адамдардан эле интеллигенция чыгат деген бул да туура эмес. Интеллигенция болуш үчүн бул өтө сапатуу жогору да билимдүү адамдан. Интеллектуал болуш керек. Ал интеллектуал эмес, анын билими мүмкүн ал чет тилин деле билбейт. Колумбийский же парижский, московский, гарвардский университетти бүткөн эмес. Бирок ал баягы кудай берген бир нерсе бар. Дарамет. Дарамети бар. Ошол дарамети менен жанагы
4-5 çet tildi bilgen, 2-3 deyi üniversitede ütkendirden üyüde turat. Aң sezim menen, adamkerçilik sapatı menen, özünün bağlılığı menen, özünün bayağı akılı menen, özünün koğumçuluka, ar bir gevri adamdarga мындай таасири менен да өзгөчө. Интеллигенция бул өзүнчө ошол эле водитель, токарь, жөнөкөй эле бир медсестра деп коесузбу, же бригадир деп коесузбу, ошол да интеллигент болушу мүмкүн. Бул жалгыз эле билимдүүлүктү эле билбейт. Бул көп тармактуу да түшүнүк. Албетте ушул билимдүүлөрдөн анан жана интеллигенттен өзгөчө интеллигенциядан мындай иргели бир келип турган анан элита калыптанат. Вот элита деген бул өзүнчө түшүнүк. Бул элита деген дагы кичине бизде азыр элита деген түшүнүктү да биз бурмалап салбадыкпы? Бир бизнесмен болуп эле, колунда бар болуп эле, айлык алып келип эле, бир жылкы союп эле, баягы ичкилик тамакты чачып эле, анан баягы элдин баары жакшы десе, анан биз айылда ал кеткенден кийин айылдагылар отуруп, ой тигинин баланчанын баласы элита, биздин элитабыз ошол молодец жыргатып кетти деп, ал элита эмес. Ал баягы азыркы сөз менен айтсаң нувариш. Ну просто баягы приватизациянын негизинде байып колунда бар, анан болду. Анын билими, интеллигенттүүлүгү, анын көз карашы, анын мамлекетке, элге эмне салым кошуп атат, элдин тагдырын чечкенге жарайбы, жумуштун көзүн билеби, тажрыйбасы, билими, адамкерчилик сапаты жетиштүү деңгээлдеби, аны карабайбыз. Ошон үчүн элита деген түшүнүк бөлөк болуп калды. Элита бул баягы ички тышкы процесстерди, өлкөнүн, элдин, мамлекеттин тегерегинде болуп аткан процесстерди туура түшүнүп, туура аны издеп, туура берип, ошону өзүнүн жүрөгүнө, жүрөгү аркылуу, аң сезим аркылуу өткөрүп, анан ошол элге, мамлекетке кандай жардам берем деп туруп отуруп алып, ошол жардамды иш жүзүнө ашырган, ошол түшүнө билген, глобалдык маселелерди ойлогон, ушул өлкөнүн бараткан жолун билген, мындайча айтканда ошонун идеологиясын түшүнгөн, керек болсо ошол идеологияга, көз караштарга, багыттарга кандайдыр бир жаңы өзгөрүүлөрдү кийирген адамдар мына ошол акылма, мудрый адамдар ошолор элита болушу керек да. Вот ошол ушунун ичинен албетте өзгөчө ордо жана айтып атпаймынбы, интеллигент деген бар, интеллигенция бар. Мунун интеллигенция болбосо ар бир коомдо интеллигенция болуш керек. Алардын коомдогу орду дагы чоң. Өзгөчө, өзгөчө маанилүү, өзгөчө зор, өзгөчө бир орду бар. Ошолор бир топ жанагы тарбия процесстерге, келечек муунду тарбиялап, ошолорду калыптандырып көз карашын, анан алдыга алып кеткен ошого да таасирлиги бар да жалпы коомчулуктун. Алдыңкы күч болуш керек. Албетте. Алдыда жүргөн э. Агай, аябай оригиналдуу ойлоруңуз бар экен. Сиз ушул жана айта кеттиңиз, улуу муундар менен дагы, орто муундар менен дагы, анан жаш муундар менен да иштешип аткан киши экенсиз өзүңүздүн ушул өмүр жолуңузда. Эми ушул мамлекетибиздеги эле коомубуздагы муундар ортосундагы байланыш боюнча кандай пикириңиз бар? Кандай болуш керек? Эми мен ушул доорлор алмашкан сайын бал улуктар дагы алмашып атат да. Ушул сурооңуз жакшы суроо болду мен үчүн. Себеби азыркы эң көйгөйлүү маселелердин суроолордун бири ушул суроо да мен үчүн. Ушул муундар ортосунда байланыш биздин коомдо, кыргыз коомунда, кыргыз мамлекетинде. Мен ойлойм, ушул кыргыз коомуна, кыргыз элинин келечегине бир балта чабылгандай сезим бар азыр менде. Анализдеп көрсөк, аякы бир 5-10 жылды өзгөчө анализдесек. Эки инкылап болду. Мына эртең дагы 8 жылдыкты белгилеген атабыз да, 7 апрелдин 8 жылдыгын. 2005 жылы март айынын окуясы болду. Андан кийин апрель 10 жылы болду. Өлкө өнүгө баштады. Эл кичине, элде үмүт пайда болуп, алдыга умтулуп жаралды да. Бирок ушундай бир жакшы келатканыбызда кийин бир 13-14 жылы кандайдыр бир
ошол кезекте президент, парламент, өкмөт өткөргөн баа мамлекеттер биримдиги. Ошондой баалуулу бир чоң эки документ кабыл алынды биздин кыргыз мамлекетинде. Бул биринчи маселе документ болчу, бул жанагы кыргыз элинин ынтымагын бекемдөө концепциясы кабыл алынды да. Ошол кезекте мурдагы президенттин 13-жылы мурдагы президенттин указы менен жарыяланды да. Анан бул элдик биримдиги. Анан экинчи дагы бир жакшы документ болду, бул жана дин маселеси боюнча концепция кабыл алынып, ал дагы ошол эле жылдары президенттин жарлыгы менен жарык көрдү да. Ошол документтерден кабыл алгандан кийин бул баягы бул эки документке бүгүнкү күндө эле биз баягы чоң мындай бир маани бербей атабыз да. А бирок түшүнгөн адамга бул эки документ анын мааниси жогорубу же ортобу же геванда эмес, кээп ошол багыт туура аныкталганда туура жол көрсөтүлгөн ушул документ аркылуу президенттин указы менен. Анан коомду бириктире баштады, коом бириге баштады. Баягы бөлүнүп жарылуу трайбалисттик эски муун жаңы муун дегенден алыстап бир максатты көрүп, максатыбыз кыргыз мамлекети, кыргыз эли, кыргыз жараны деген ушул үч мындайча айтканда жаркыраган шамдай болуп көрүнгөн нерселерге, максаттарга умтула баштаганда ошол кезекте байкасаңар бир кандайдыр мен билбейм кайсы күчтөр кызыктар бир топтордун ой пикири болуш керек терс кыргыз мамлекетине кыргыз элинин биримдигине каршы уюшулган бир иш деп баалайм да мен. Ошол кезекте эстесеңер жаш муундарга мындайга чагымчылык пайда болду да. Жаш балдарды ошондо эстедиңерби? Азыркы кыргыз мамлекетинин жаштары булар кыргыз эмес, киргиздер. Булар эне тилин билбейт. Булар баягы балкондо чоңойгон инкубатордун балапанындай болгон муундар, булар ата бабанын каада салтын билбейт деп биз өзүбүздүн балдарыбызды мындайча айтканда жаманаттуу кыла баштадык да. Бирөөлөрдүн таасири, бирөөлөрдүн оюна, ой жүгүртүүсүнө, идеясына түшүп алып биз өзүбүздүн жаш балдарыбызды ошентип мындай терс мүнөз бере баштадык. Мына ал биздин балдарыбыз да, туурабы? Ошолорду аларга мотивация бериш керек да. Анан алар биздин жаштарыбыз баягы айрымдары чын эле тил билбейт, бирок анын күнөөсү жок да, ал биздин күнөөлүүбүз да, коомдун күнөөсү да. Ал жанагы каада салтты билбей калганы, Манас чоң ата тегинин тарыхын билбей калганы, ал биз коом, мамлекет, биз күнөөлүүбүз да. Тил билбейт, ушундайсың деп туруп аны ошентип койдук, бир бурчка такап жаштарыбызды. Бир жылдан кийин экинчи идея коомдо пайда болду. Уже ошол жаштардын оозу менен сүйлөтө баштады. Биздин улуу муундарыбыз бул жалкоолор, беш бармактан башка эчтекени билбегендер, өзүнүн керт башын ойлогондор, булар коммунисттер, булар акаевтер, бакиевчилер, анан жаңы доордун кадагы соймоюп кирип келишти деп туруп ошол балдардын көз карашы менен, колу менен аларга душман кылып койду. То есть аталар менен балдарды, ата энелер менен балдардын ортосунда мындай келишпестик ажырым пайда болду. Ажырымды искусственно жаратып койду атайын. Кыргыз элинин, кыргыз мамлекетинин душмандары. Башкалар жаратты муну. Аны түшүнбөй биздин айрым кыргыз окумуштуулар, кыргыз саясатчылар, айрым баягы эксперттебиз деп баягы чала сабатсыздар чыгып алып кирип алып туруп ого бетер муну ырып атышты. Мына бүгүн биздин коомдо азыр байкасаңар азыр кичине бир келишпестик. Мына жаңы азыр жаңы жакындай баштап коом бириге баштады. Мына ушуну биз коомдун биримдигин, элдин биримдигин, элдин ынтымагын жанагындай бөлүштүрбөй биз ушуга көңүл буруп турушубуз керек. Ушуну түшүнө билишибиз керек. Кимге керек? Эмне үчүн кыргыз мамлекетинин элин бөлүп карабайсызбы? Бизди биринчи трайбалисттик жол менен бөлөлүк деди. Көлдүк, Оштук, Баткендик, Нарындык, Таластык регионалдык болбой калды.
Себеби биз алакандай элбиз, турарса келсек баарыбыз эле куда сөөк болуп чыгабыз да, баарыбыз тууган болуп чыгабыз. Анан булар экинчи жок, буларды мууна, муун-муун кылып бөлөлүк деп туруп, анан жанагындай биздин колубуз менен биздин балдарыбызды камчылар менен чаптырды. Кийин балдарыбызга союл берип туруп, силердин ата тегиңер коррупционер, акмактар, акаевчилер, бакиевчилер деп балдарыбызга союл берип, ата энесин союл менен сабатты. Мына эми болду, 1-2 жыл болду, азыр эми ошондон азыр биз биригип чыгып кетишибиз керек, ушундан сабак чыгарышыбыз керек, мындайга жол бербешибиз керек. Абдан маанилүү маселени айттыңыз да, анткени биз да педагогбуз, мына ушундай нерселерди биз дагы эске ала жүрүшүбүз керек. Анан чын эле ушул ажырымды пайда кылбаш керек да, жасалманычы, мүмкүн болушунча чогуу, бирдиктүү, кыргыз, ошо сиз айткандай алакандай эле кичинекей эле мамлекетпиз да. Эми ушул эле теманы улай агай, ушул келечекте биз татыктуу муун тарбиялаш үчүн биринчиден жанагындай биримдик керек, андан башка дагы кайсы маселелерге көңүл бурушубуз керек? Эми татыктуу муунду тарбиялап, бул негизи мамлекет тарабынан көңүл бурулуш керекпи же биз өзүбүзбү? Жок, бул мындай көп багыттуу болуш керек. Өлкөнүн келечеги бул муунду тарбиялоо, муунду даярдоо, муунду, жаңы муунду жаратуу, мындай өнүп өстүрүү, бул аябай өтө орчундуу чоң маселе. Жана экономиканы оңдоп кетсе болот, коопсуздук кеңешинде коопсуздук маселелерди эле чечсе болот, а бул муунду, поколенияны даярдоо, бул өтө орчундуу чоң маселе. Балким идеологияны күчтөндүрүш керекпи агай? Бул жерде мындай да, эң биринчи албетте мындай да, эң биринчи муунду тарбиялай баштаганда билим менен маданияттан башташыбыз керек. Эң биринчи билим болуш керек. Биздин балдарыбыз билимдүү болуш керек, маданияттуу болуш керек. Анан жана идеология деп атпайбызбы? Идеология деген эмне? Бул баягы көз караштар, кандайдыр бир нормалар, багыттар, мына ошол багытты көргөзүп бериш керек. А идеология бул баягы жөн жерден эле идеология деп эле искусственный болуп эле пайда болуп калбайт. Ал жана тарыхка, философияга, ата бабанын каада салтына, ошол эле маданиятка, өзүнүн кыргыздын өзүнчө бир кулк мүнөзү бар, кыргыздын чунукура өзүнүн көз карашы бар, өзүнүн ой жүгүртүүсү бар, башка адам элдерге окшобогон, башкалардыкы бөлөк, биздики өзүнчө бар да, тоолук көчмөн элинин өзүнчө бир психологиябыз бар, өзүнчө бир улуу ата баба менен ата эне менен балдардын ортосунда өзгөчө бир мамиле бар. Бизде баягы батыш өлкөдө баягы муундардын ортосунда ата эне менен балдардын ортосунда мамиле аларда мисалы ылайыктуу көрүнгөнү менен, бирок кыргыз үй бүлөсүндө андайга жол берилбеш керек. Кандай көрүнүштөр баягы ата энесинин көзүнчө баягы ичкилик ичүү, ата энесинин көзүнчө баягы ой тоону сүйлөй берген, ата энеси дагы балдарынын көзүнчө мындай терс иштерге барган, андайга жол бербеш керек. Бизде айтканда баягы кыргыздын улугу жакшы бир кеби бар, улуудан улууга урмат, урмат жок, жанагы ива кылып анан баягы кичүүдөн уял дегендей ошондой сөздөр бар да, булда кыска сөз менен айтканы менен бирок кандай кычыгы зат кыл, анан ушул бир эки сөз менен эле кандай чоң философияны камтып койгон. Мына ушуга көңүл бурушубуз керек. Эң биринчи мен ойлойм, биздин кыргыз балдарга билим беришибиз керек, маданияттуулукту беришибиз керек. Анан бир жакшы улуттук идеологиябыз жок болуп атат тилекке каршы. Бүгүн ар кайсы идеологияны келип, тиги идеология, бул идеология деп ар кайсы багыттарды таңуулап атабыз, бул туура эмес. Баягы нукура өзүбүздүн бир элибизге, жыртыбыздан, каада салтыбыздан, тарыхыбыздан чыккан бир багыттар, идеялар, көз караштар бар. Мына ушуларды алып туруп идеология кылып берсек, анан биздин келечегибиз болот. Ооба агай, абдан туура айттыңыз. Анткени ошол эле СССРда пропаганда, идеология аябай күчтүү болгон да. Анан чын эле экономикага караганда бул жагы өтө татаал маселе да. Анан бул жерде туптуура жанагы экономиканын өнүкпөгөнү ошондон да, билим жок, маданият жок, анан ошон үчүн экономика. Биз болсо экономиканы өнүштүрөбүз деп, экономика билим менен маданиятты тыштап коюп, экономикага кирип алдык. Экономика өспөйт, биринчи билимде өнүктүр,
маданиятың дөнүктүр, анан экономиканын өзлөнүп кетет, ошонун артынан ээчип мына ушул багытта барып ушубуз керек. Эми ушуга улай эле ушул Кыргызстан жөнүндө кайра эле айта турган болсок, сиз ушул Кыргызстан элдеринин ассамблеясынын башчысы болуп иштеп келатасыз да. Анан бул багытта аябай көп тажрыйбаңыз бар. Анан чындыгында эле биздин Кыргызстан өтө уникалдуу мамлекет, бул менин көз карашымдан. Анткени көп улуттуу мамлекетпиз да. Ал жерде титулдук улут деп кыргыздар болгону менен аны дагы өтө аша чабыйбы, башка улуттардын дагы, эгер биз укуктук мамлекет болсок, алардын дагы тең салмактуу карашыбыз керек. Эми ушул маселеде кыргыздардын ушу Кыргызстанда жашаган башка элдер менен карым катнаш кандай болуш керек? Ушу сиздин дагы тажрыйбаңыз аябай көп бул багытта. Ушундай суроо берер элем. Эми албетте өзүңдүн сен ким экениң, жанагы каның ким, кандай дегенди унутпаш керек. Албетте ар бирибиз ойлоп баягы ачык, бирок муну баягы реклама кылып, афиша кылып илипген туура эмес болот. Бирок мен кыргыз экенимди унутпашым керек. Мен кыргыз экенмин, каным кыргыз дегендей, жерим кыргыз, элим кыргыз дегендей. Мына албетте ал болот. Ар бир инсанда, кайсы элдин кулуну болбосун, ар биринде жүрөгүндө, аң сезиминде ал сезим бар. Ал эми жаратылыш ошентип адам баласын жараткан. Мисалы биз кыргызчылыгыбыз, кыргыз мен ойлойм, кайсы бир өнүккөн гүл деп аткан мамлекетке Америка, Европага алып барып койсо деле, үч күндөн кийин элибизди, жерибизди сагынып эле, аяктыга чыдабай эле качып кетип атпайбызбы? Биз бөлөк жерге. Бул да ошол кыргыздын өзгөчөлүгү да. Эми баягы биз мындайча айтканда мамлекетти түптөгөн улут болгон эле кыргыз мамлекетин, кыргызды. Мына мурда 80ден ашык улут дедиле. Бирок бүгүн ассамблеяда бизде бир окумушту бар. Ошо киши улуттарды санап келсе 120 жеттибиз. Баягы кичине айрымдары жана кийинки пайда болгон афган улутундагылар, поляк улутундагы, чек, словак, болгар улутундагылар барып алар баягы чийилип славян улутуна эле биз кийирип салыптырбыз да. Алар өзүнчө эл да, алар да өзүнчө мамлекет. Мына ошолордун баарын эсептеп санап келсе, ошол эле якут, алтайлыктар бар экен бизде. 120 экен бүгүнчү. 80ден ашуун деп атышты. 80ден ашуун деп атты эле 120 дейт. Эми муну дагы илим жагынан, факты жагынан аныкташ керек да. Вот. Эми мен ойлойм, жанагы перепись, эл каттоо да мындан бир 10 жыл мурун өттүк элек, муну азыр кайра өтүш керек да. Мына ошондо дагы фактылар такталат болуш керек. Бул бир. Экинчи, биздин конституцияда бир жакшы беренелер бар. Бул биз башка кичине улуттардын камын көрүшүбүз керек. Кыргыз мамлекети, кыргыз эл деп жазылып турат да. Алардын каада салтын, тилин, маданиятын сактоого жардам берип, жана биз милдеттүүбүз, конституцияга жазып койгонбуз. Ушул жагынан баягы мен бир нерсени айтайын, чет өлкөгө мен көп чыгам. Ошол жерге барып баягы саясатчылар менен, окумуштуулар менен, тарыхчы, философтор менен жолукканда аларды ушу окуп, аларды айтат, билбегендерге мен айтсам, алар да аябай ушул маани берет да, чоң маани. Ушундай деп жазылуу деп, ушундай жазылуу десем, аябай өнүккөн эл экенсиңер деп, ушул биздин саясий маданияттуулугубузга ушундай баа беришет да. Вот. Мен ойлойм, ушул туура болгон, ошон үчүн биз баягы негизги мамлекетти түптөгөн мамлекетти, мындайча чоң улут болгондон кийин биз башка улуттарды бөлүп жарбай, анда кыргыз мамлекетин, кыргыз элине кирет да. Ошон үчүн кыргызстандыктар да эле баягы улут этнос жагынан чечен болобу, уйгур болобу, корей болобу, бирок кыргызстандык, кыргыз жараны да. Атайын жанагы мен айтып кетпедимби, 13-жылы кыргыз элинин биримдигин мындай бекемдөө баягы 10-чу каражалы окуядан кийин ушул документтер кабыл алган да, ошондо негизги концепт катары кыргыз жараны деген коюлган да. Анан баары тең кыргыз жараны болуш керек. Анан ошо. Бирок биз бул жерде маданияттуулук менен буларды биздин тилди үйрөткөнгө, биздин маданиятты билгенге, ошону сактаганга биз мындай маданиятты, саясий маданияттуулук менен алып келишибиз керек. Камчы менен, орой мамиле менен эч качан биз мындай бир элди бириктире албайбыз. Биз ошол бир
ушундай маданияттуулук жол менен ошого ушуларды тартып, анан булар баягы окуп, булар да билет. Кыргыз эли бир топ элдерден айырмасы булар толеранттуу. Азыр деле байкасаңар, кээ бир коллективде отуруп калсак, 5-6 кыргыз отуруп калсак, арабызда бир тил билбеген бөлөк инсан отуруп калса, биз ошол түшүнсүн деп мындай айлабыз кетпей, же которум, да, кимиңер которосуңар деп же орусча өтүп кетебиз, же котормуч издеп келем, издейлик деп эптеп бир баягы төргө отургузабыз аны. Ошондой бир эмебиз бар да, муну да сактап калыш керек. Муну да ал баягы биздин баягы корккондугундабыз эмес, биздин менталитет, биз адам баалуулугу биз үчүн өтө маанилүү. Кыргыз ал бөлөк адамды баягы сен орус экенсиң, кытай экенсиң, немис, түрк экенсиң же кореец экенсиң деп сыйлаган эмес, аны сен адам экенсиң деп сыйлайт. Адам баалуулугу өзгөчө берилген. Азыр кичине өзгөрүлүп кетпедиби? Азыр мектепке барсаң или бөлөк бир карасаң, адам баалуулугу баягы материалдык акча, кызмат боюнча, ушул менен байлыгы боюнча ченелип калбадыбы? А негизи кыргызга бул жат көрүнүш нерсе. Кыргыз адамды акылы менен, адамгерчилик сапаты менен, ой жүгүртүүсү менен башка адамдарга кандай мамиле кылат, мына ошондой жакшы сапаттар менен баалалчы да. Азыр мына мен ойлойм, ушул ата бабадан калган салттардын бир баарын сактап калсак, анан ошондой метод менен мамиле кылышыбыз керек. Туп-туура, анан ошондой башка эл бизди ээчит. Башка элдер ошондо башка эл, башка улуттар Кыргызстанды убактылуу кримип квартира временка катары көрбөй, бул да кыргыздардай болуп, бул кыргыз жери менин да жерим, кыргыз эли менин да элим деп туруп, кыргыз мамлекети менин мамлекетим деп деген, анан ошондо мамиле пайда болот. Сезим пайда болот да. Сиз өзүңүз дагы белгилей кеттиңиз, ушул кызматыңызга байланыштуу сыртка көп чыгасыз да, чет мамлекеттерге. Анан ушул албетте чет мамлекетке чыгуу дагы бул дагы бир тажрыйба, анткени көп нерсени көрөсүң, салыштырасың дегендей. Анан ушу сиз кайсы мамлекеттерде болдуңуз, сырткы чет мамлекеттерде, анан кандай таасирлерди алдыңыз, ушулар жөнүндө бизге баяндап берсеңиз. Кыргызстанда дагы ушундай кылсак болот го деп аябай таасирленген кайсы өлкөлөрдү айта кетесиз? Эми бүгүн баягы тиги өлкөдө болдум, бул өлкөдө болдум дегенде эле көп эме эмес да. Себеби бүгүн глобализация, кичинекей окуучу балдарыбыздан эле чет өлкөлөргө баягы окууга да барып, экскурсияга, туризм катары эс алганда эле барып атпай иштеген да көп кетти. Мына бүгүн Кыргызстандын бир чоң бөлүгү азыр дүйнөзүндө жүрөт. Мигрант болуп тети, Кореядан баштап Америкага чейин, Австралияга чейин. Мындай айтып атканда, азыр жер шаарында бир 200 жакын мамлекет болсо, ошонун 190 ондун мүчөсү бир 194 мамлекет. Ошол ар бир мамлекетте биздин кыргыз жарандарыбыз бар, кыргыз балдар, уул кыздарыбыз жүрөт ошол жакта эмгектенип, баягы күнүмдүк турмушун көрүп, үй бүлөсүн багып дегендей Кыргызстан жөнүндө ойлонуп, кыргыз элин жөнүндө, кыргыз жерин сагынып жүргөндөр бар. Вот эми көп эле мамлекеттерде болдум. Азия өлкөлөрүндө эле, эми Африка, Араб, Америка өлкөлөрүндө эле көрүп, бирок мисалы Европа өлкөлөрү эми бул баягы бир экинчи дүйнөлүк согуштан кийин эле баягы экономикасын мындай түзүп алып, мамлекеттин фундаменттүү схемасын түзүлө келаткан, өнүккөнүн баарыбыз эле Советтер Союзу учурунда деле барбасак да, бирок радио, телевидение, гезиттерден көрүп билип жүрдүк да. Мени таң калдырганы негизи Азия өлкөлөрү болду да, көбүнчө Азия өлкөлөрү. Себеби Азия өлкөлөрү мындайча айтканда биздей эле болчу, бизден да начар болчу. Советтер Союзу эмес, даже Кыргызстандан начар болчу, Кыргыз ССРнен. Чынын айтканда мына алыс барбай эле Кытайды көрүп билип калдым да. Баягы Советтер Союзу кулагандан кийин эле баягы көбүнчө элдер Турция, Корея, Кытайга барып калбадыкпы? Мына ошондо 94-95 жылдары Кытай кандай эле,
ошону көрүп калдык да. Бул жерге бизге жакын, ар жагы Шанхай, Пекинин айтпай эле коеюн, бул жакын турган Кажгар, Или, анан жанагы эме Урумчу шаарларын көрүп калбадык. Биздин Бишкекке окшош шаарлар болчу, Ошко Бишкек окшош. Мына 15-20 жылдын ичинде кандай өнүктү? Өнүккөн. Монголия деле аябай өнүккөн. Монголияны, Вьетнамды алгыла. Аябай өнүккөн, өнүккөн мамлекеттер. Экономикасы да өнүктү, эли да өнүктү, билими дагы, технологиялары дагы. Мына өзгөчө мени таң калтырган ушул Азия өлкөлөрү. Мен ойлойм, ушул баягы Кыргызстан бирге дегенде биз Турцияга да болобуз деди биринчи президентибиз. Экинчи Швейцария болобуз. Швейцария болобуз деди чыкты биринчи президентибиз. Кийин кубалап жетип Америкага жетебиз дегенге чейин бардык. Бирок мен ойлойм, негизи алыс чуркабай эле бир коңшу мамлекеттерден Кореядан баштап ушул Кытайга чейин Вьетнам ушулардан эле үйлөнүп Индия жакын мамлекет. Булардын биздин мындайча айтканда айрым мамлекеттер менен динибиз деле окшош, айрым мамлекеттер менен кулк мүнөз, менталитетибиз окшош. Чынын айтканда алар деле ушул биз өткөн кыйынчылыктан алар деле азыр өтүп мына бизден өтүп кетти. Анан мен ойлойм ушулардан үйрөнсөк деген ойдо да бир. Бирок Кыргыз мамлекетинин мындайча айтканда өркүндөтүп гүлдөтүп коюш жеңил эле. Алакан кичинекей эле мамлекетпиз, 6 миллион элбиз. Жанагындайча айтканда элибизди билимдүү кылып, маданияттуу кылып койсок эле бирөөнүн көзүн карабай, бирөөгө жалдырабай, анан баягы тартип, коррупцияны жоюп салсак эле тартипти орноп, мыйзамдуулукту темирдей тартип болуш керек, жоопкерчилик болуш керек. Ушул идеяңыз аябай жакты, муну дагы келечекте андан ары өркүндөтүш керек го деп ойлойм. Анан атайын алыстан атартып, жолугартып келип, бизге өтө баалуу пикирлериңизди биз менен бөлүшкөнүңүз үчүн өтө чоң ыраазычылык билдиребиз. Университеттин атынан сизге бекем ден соолук каалайбыз, ийгилик каалайбыз, көп жашаңыз, анан элге дагы кызмат кылып жүрө бериңиз. Рахмат силерге да ушул чакырып, мейман катары баягы мен ой пикиримди угуп койгонуңар үчүн ушундай мүмкүнчүлүк түзүп бергениң үчүн силерге да чоң рахмат.